Экинчи этажга көтөрүлгөндө ушул жерде жайгашкан швейный цех. 16 машинка, 18 машинка бар баардыгы. 11 пятинитка бул жерде жөнөкөй станокторду келсеңиздер, дагы түшүндүрүп беребиз. Камералар коюлган. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар! Сиздерге азыр сатыла турган цехти көрсөтүп беребиз. Ичиндеги машинкалар сатылат, арендасын өзүңүздөр төлөп алсаңыздар болот. Келиңиздер, көрсөтүп берели. Бул базардагы, Ош базардагы, туугандар, башкы жол, көрүп турасыздар. Аялдама бар бул жерде. Бул жерде эттерди сатышат, мынакей, караңыздар. Бул жакта продуктыларды сатат, жумурткаларды сатат. Ушул жерден 300 метр жүргөндө, 300 метр жүргөндө жаңы мост, туугандар. Ошол жерде жаңы мост, жаңы көпүрө ошол жерде. Келиңиздер, көрсөтүп берели. Эми мына жерлерде эттер сатылат, мынакей, ушул жерден, мына ушул жерден, туугандар, бир 40 метр бассаңыздар, ошол цехке барасыздар. Экинчи этажында жайгашкан. Видеону аягына чейин көрүңүздөр, туугандар, тааныш билиштерге жөнөтүп коебуз. Мына жерден чыгасыздар, экинчи этажында. Экинчи этажга чыгып көрсөтүп беребиз азыр. Туугандар, экинчи этажга көтөрүлдүк. Экинчи этажга көтөрүлгөндө ушул жерде жайгашкан швейный цех. 16 машинка, 18 машинка бар баардыгы. 11 жөнөкөйдөн, так, пятиниткадан төртөө, туугандар, четырехниткадан бирөө. Бул жакта тамак аш ичишет жумушчулар. Бул жерге немелерди койсоңуздар болот, баягындай кройлорду салсаңыздар болот, бул жерге жиптерди коюп аласыздар. Кийим чечүүчү жер бул жерде, раздевалка. Туугандар, бул жактын узундугу бир 12 метр, туугандар, 12 метр. Бул жагы болсо 5, 5,5, туугандар. Бул жакта болсо кройду алып келип, кройду салсаңыздар, бөлүштүрсөңүздөр дагы болот бул жака, мынакей. Же болбосо үтүктөрдү да иштетсеңиздер болот. Бул жердеги станокторду келсеңиздер, дагы түшүндүрүп беребиз. Камералар коюлган, өзүңүздөргө улап алсаңыздар болот. Туугандар, цехтин ичиндегинин, машинкалардын жана бул жердеги жасалгалардын баардыгы эсептелүү менен 6000 доллар. Дагы түшүрүп берүү болот. Тааныштарга, тууган уруктарыңыздарга жөнөтүп коюңуздар. Адрести айттык: Шоколад базары, ориентир Саид Мухтардын жаны. Ушундай, туугандар, номерлерге жазып койдук, ошол номерлерге кайрыла бересиздер. Дагы кошумчалай кетчү нерсе, туугандар, биз арендасын айтып коелу, туугандар. Бул жердин арендасы 15 000 сом. Аны биз ээси, ушул жердин ээси менен сиздерди жолуктуруп коебуз, өзү менен сүйлөшүп, патент ачтырып, иш жүргүзө бересиздер. Пятинитка бул жерде жөнөкөй. Мына жерде дагы эки станок бар, туугандар, кошумчалай кетчү нерсе. Камералар коюлган, өзүңүздөргө улап алсаңыздар болот.